таптаган деми сыртка билинип, аптап менен алпурушат тирилик. Ачуу тиет, күндүн нуру чекеңе, асман бели калган сымал ийилип. Манас радиосунда жай, жай. Республикадан алынган жаңылыктар, дүйнөлүк кабарлар, учурдун актуалдуу темалары, кызыктуу рубрикалар, маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, сиз күткөн коноктор, түрдүү викториналар, жаңы кадамдар. Кадимки Манас эпосунда андай мындай дегиче ачып көздү жумгунча деген атайын сапат айтылат эмеспи. Ансы карагандай июль айындагы соңуна чыгып 31 июльга тагыраак айтканда бир күндөн кийин биз жай айынын 3 айына кадам таштап жаткан учурубуз. Жаңы күн радио долбоору барыңыздар менен амансыздарбы деп учурашып, өзгөчө атайын чыгарылышын бүгүн сиздерге тартуулаганга уруксат этиңиздер. Ал эми бүгүн биз өзгөчө поэтика, өзгөчө поэзия, ал эми поэзия сапары Кыргызстанда эле эмес, чет жерге баргандыгы, чет жерден десеңиздер Бакунун ыссык аптабында, өзгөчө шамалында жана Каспий деңизинин жээгинде жазылган ырсаптары алынган таасирлер жөнүндө кеп курмакчыбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Аты жөнүм Жылдызбек Турсунбаев. Бизди тек гана угуп тим болбостон Facebook-тагы Медиа Манас деген баракчабызга кирип, ал жерден көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Түүнү болсо комментарий аркылуу суроо узатсаңыздар болот, ал эле эмес YouTube-тагы Медиа Манас деген каналыбызга кирип, мына ушул окутууларыбызды сизде көрүүгө, ал жерден коңгуроо басып, каналга катталууга дагы өзүңүздүн мүмкүнчүлүгүңүз бар экендигин эскерте кетебиз. 102.9 Бишкек жана Чүй, 96, 93.7 Нарын жана Чолпон Ата, 88.1 Жыштыгы, Таластагы биздин жыштыгында биз окутуубузду баштайбыз. Ал эми бүгүн студиянын конокторун сиздер менен тааныштырып кетели, эскерте кетебиз. Түрк дүйнөсүнүн жаш жазуучулар уюму тарабынан атайын демилге көтөрүлүп, Кыргызстандын 40 жашка чейинки 35 акынынын ырлары мына ошол Азербайжан тилине которулуп, жаш акындардын антологиясы Азербайжан тилинде жарыкка чыкты. Бүгүн түзүүчүсү Алтынбек Исмаилов бизде конокто, акын котормочу жана мына ошол китепке кирген акындардын өкүлдөрү Бекболот Сарбаев жана Чолпон Орозалиева бизде конокто. Микрофонуңуздарды ачтым. Амансыздарбы, кандайсыздар? Учурашалы. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер студиябызга. Арине, мен бүгүн сиздер менен жүз көрүшүп отурганыма кубанычтамын. Ошол 35 акындын катарында барып Азербайжанды, Бакуну көрүп келгеним менен мен бүгүн башка позицияда сиздер менен сүйлөшкүм келет. Ир отуруп, экранды карап, өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздөрдө болгон нерселерди, жакшы маалыматыңыздарды бөлүшүңүздөр. Мени журналист, Манас радиосунун бир журналисти катарына кабыл алып, болгон ошол Бакудагы алган таасирлериңиздерди, окуяларды, расмий бейрасмий бөлүгүн баардыгын баяндай берсеңиздер болот. Чоң рахмат. Биздин Бакуга барышыбызга себепкер болгон мына ул кыргыз жаштар поэзиясынын антологиясы, азербайжанча айтканда Кенч кыргыз шейри антологиясы деген китеп болду. Китеп 210 беттен 3 бөлүмдөн турат. Антологияга 40 жашка чейинки кыргыздын 35 акынынын ар биринин 4 ыры, кыскача өмүр баяны жана бирден сүрөтү кирди. Биринчи бөлүгүндө парламент депутаты, белгилүү меценат Жаваншир Фейзиевдин Кыргыз Республикасындагы Азербайжандын толук жана ыйгарым укукту элчиси Хидаят Орожовдун, ошондой эле Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун баш сөзү орун алды. Экинчи бөлүктө жогоруда айтылгандай 35 акындын 4 ыры, башкача айтканда 140 ыр жайгашты. Ал эми 3 бөлүктө ушул биздин ырларыбызды азербайжанча сүйлөткөн 18 кишини, тагыраагы 18 кишинин ичиндеги акындардын, котормочулардын, доценттердин, илимдин кандидаты жана докторлорунун кыскача өмүр баяндары тиркелди.
китеп бир ай мурда Азербайджандын борбору Баку шаарында жарыкка чыккан Азербайджан тилинде темирчиси жанагы мен жогоруда белгилеген Азербайджандын белгилүү атактуу меценант депутаты Джаваншир Фейзиев болду. Себепкерлерин айта кетели, кандайча жыйнап калдыңыз? Ушул демилге деги эле ким тарабынан көтөрүлдү? Сиз сунуштадыңызбы? Алар сунушташтыбы? 20 жыл мурда Азербайджандын борбору Баку шаарында түзүлгөн Генч Түрк Язарлар Бирлиги, кыргызча батыра турган болсок, Түрк дүйнөсүнүн жаш жазуучулар бирлиги, уюму же союзу деп аталат. Ошонун негиздөөчүсү бар Экбер Кошалы деген акын жигит. Ошол жигит негиздегенден кийин, түптөгөндөн кийин көптөгөн китептерди жарыкка чыгарып, ар кандай иш-чараларды, кечелерди, майреке, майрамдарды өткөрүп келатышат. Буга чейин казактардын, татарлардын жана жаңылбасам дагы бир өлкөнүн жаш акындарынын поэзия антологиясын чыгарышкан экен. Анан мен ошол Түрк дүйнөсүнүн жаш жазуучулар союзунун Кыргызстандагы өкүлү катары ошол маалыматтарды, кабарларды уккандан кийин бүйрүм кызып, кой кыргыздар жөн эле жата бербейли, кыймылдайлы деп мен Экбер Кошалы мырзага айттым. Кыргыз жаштар поэзиясынын антологиясын даярдасам, түзсөм, сиз акысыз чыгарып бере аласызбы десем, дароо кубанып, сүйүнүп, даярдасаңар мен чыгарып бере алам деди. Анан Кыргызстанга келгенден кийин жаныма Бекболот Сарыбаев менен Калича Жакыбованы чакырып, бириңер оң кол болгула, бириңер сол кол болгула, мага жардам бергиле. Үчөөбүз ушул антологияны түзөлү деп кеңешип, ир олтуруп түз кеңешип, анан 70 өлчөп биргестик дагы эң мыкты делген, төбөсү көрүнгөн, майда көздөй электен өткөн, такшалып калган, калеми төшөлүп калган акындардын башын бириктирип, 40 жашка чейинки 40 акынды тандап өз ара кеңешип, анан ичинен эң мыкты деген чүйгүн ырларын тандап, орусчага, түркчөгө, англисчеге, котормочуларга котортуп, китепти А-дан Я-га чейин алфавитти кирет менен даярдап, анан биз Бакуга жибердик. Алар 3 айдын ичинде 18 киши акындар, жазуучулар, котормочулар биригип, биздин жөнөткөн ырларыбызды түзгөн китебибизди Азербайджан тилине которуп дароо чыгарышты. Сөзүңүз ысык бойдон оозуңузда тура турсун. Эми жыйноо жаатында оң кол сол кол деп эки адамдын ысымын айтып калдыңыз. Анын бири бизде конокто отурат, Бекболот мырза, айтса кетсеңиз, мына ошол 40 жашка чейинки 35 акындын ырларынын котормосун орус жана түрк тилдеринде деп айтты Алтынбек мырза. Ошолорду жыйноодо кандай кыйынчылыктар болду? Же оңой эле жыйнадыңыздарбы? Канча убакыт жараян негизи эле канча убакытты талап кылды? Бир айда деп башында пландаганбыз, агай. Бир айда чогултабыз деп, анан ар кандай себептер менен бир аз кечигип калды. Бирок ошентсе дагы акыр аягы максатыбыз ишке ашып, бардык акындардын ырларын жыйнап, которуп, мына буюрса жарык көрүп отурат. Эми кандай кыйынчылык болсо дагы эң башкы жеңиш негизи китеп чыгып алды. Буюрса башка кыйынчылыктар бул жерде эң маанилүү деле эмес деп ойлойм. Шибегени капкага ата албайсың дейт, ачык айтыш керек. Негизи эле чыгармачыл адамдардын жоопкерчилиги жок болот да. Баягы аз болобу же жок болобу? Аз болот, айрымдарда такыр эле жок болот да. Баягы токмогу күчтүү болсо кийиз казык жерге кирет дегендей, акындарды топтоп алгандан кийин алардын ырларын, чыгармаларын чогултуш азап болду мен үчүн. Буларды билбейм, күндө алар менен кырылышып, урушуп, чокуга коюп, алдап, соолап, коркутуп, үркүтүп, ар кандай ыкмаларды, методдорду, усулдарды колдонуп атып чындыгында топтодук. Кыйынчылыктарды биз үчүн өтө жаратты. Мен өзгөчө аябай кыйналдым. 40 акынды тандаган элек, тилекке каршы 5 акын ар кандай себептерден эртең күрсү күнү бир ай ал эле бул эле түшүрүп бере албай калышты, үлгүрбөй калышты. Ошол 40 акындын ичинен 35 кирип калды китепке.
Эми беш акындын атын ысырын айтпай эле баштап атам, мейли өздөрү сөз болсо керек. Кыргызда бир жакшы сөз бар эмеспи? Көргөн дагы арман да, көрбөгөн дагы арман да деп анысы каргандай. Кай жеринен армандашат, аны өздөрү сезишет эмеспи? Ардактуу кадырлуу радио агармандар, биз Бакудагы поэтикалык сапар жөнүндө кеп кылып жаткан учурубуз. Бизде конокто Алтынбек Исмаилов, акын котормочу жана жаш акындар Бекболот Сарбаев менен Чолпон Розалиева бар. Ортомузда да кой коюп кызыл гүлдөй ачылып отурган Чолпон кызыбызга дагы бир микрофон узаталы. Чолпон, кош келдиңиз студиябызга. Биринчи жолу көрдүм дедиңиз эшиктен кирип келип. Келиңиз, ошол Бакудагы поэтикалык сапар менен дагы өзүңүздүн ой пикирлериңизди бөлүшө кетиңиз. Деги эле Алтынбек мырзабы же Бекболот мырзабы, сизге мына ошол ырларыңды бер, буйруса Азербайжан тилине которулат, Бакуга барабыз деген бир убадан айтканда, сизде чындап эле Бакуга барат экен деген ишеним дароо пайда болду беле, же ишенип ишенбей эле мейли эми берип кое берейинчи деп бердиңиз беле? Рахмат, кутман күнүңүздөр менен. Биринчиден кубанычтамын ошол жерде сиздер менен бирге отурганыма. Уюштуруучулук иштер боюнча сөз болуп кетти, бир аз кошумчалап коеюн. Мындан 2 жыл мурун биз жаш прозаик Элдияр деген жигит, анан мен экөөбүз Алтынбек агай менен Стамбулга барганбыз. Ошол жерден мейманканага кирип кетип атып, агай саатын карап айткан да, 5 мүнөттөн кийин меймаркананын астынан жолу калыс деп. Анан ар бирибиз бирден бөлмөгө жайгашканбыз. Кирери менен эки жакты карап, кыялданып атып 5 мүнөт өтүп кетти да. Анан 10 мүнөт дейин түшсөм урушканда, сен 5 мүнөт дегенден кийин түшпөйсүңбү деп, анан ушунча так экенине таң калгам, анан баа бергем да. Анан бул иште Алтынбек байке жаңы колго алганда, менде чын эле түпөйүлдөнүү болгон. Эми аябай эле кыйналат го, так киши депчи. Чындыгында ошондой болду, бирок менде азмаз жоопкерчилик бар. Анан орусчага же түркчөгө которткула дегенде, мен Азербайжан тили түрк тилине жакын деп, ошонун ичинен аябай карап атып, тандап атып, эң мыкты котормочуга жакшыраак акча төлөп берип котортком. Анткени мындай чыгармачылыкка олуттуу мамиле кылганга аракет кылам. Ошондон баштап менде кыял пайда болгон, Бакуга барсак же улуу муун барып, бизден улуураактар барып, бизге мүмкүнчүлүк болбой калабы деген да түпөйүлүү ойлор. Бактыбызга жараша барып келдик, баары жакшы болду. Негизи канча акынды чакырышты, канча акын бара алды, ошол жөнүндө айта кетсеңиз? Китеп жарыкка чыккандан кийин дароо эле Экбер Кошалы мырза айтты, Жабаншир Фейзиев темирчил кылып жатат, каражаттын баарын ошол киши көтөрүп атат, китептин да чыгышына ошол киши темирчил кылды, акындардын жашаганын, мейманканасын, тияктагы ичкен жегендерин бүт каражаттарды ошол киши көтөрмөй болду. Силерге 15 кишиге биз орун беребиз, албетте 35 кишини алып келиш кыйын. Араңардан ошол өз ара кеңешип туруп 15 киши келип биздин иш чарабызга катышып кеткиле деген сунуш түштү. Анан мен жана WhatsApp тайпадан, группадан жаздым. Бизге 15 орун берилди. Кимдер өзүнүн чөнтөгүнөн жол киресин төлөп бара алат, кимдер бара албайт дегенден кийин эле чындап Бакуну көргүсү келген, чындап Азербайжан эли менен таанышкысы келген, каражат жагынан дагы бардык тарабынан мүмкүнчүлүгү бар акын жазуучулар өздөрү эле суурулуп чыгып, мен барам, мен барам деп, анан ошол 15 кишинин ичинен 14 киши түзүлүп калдык тайпа. Башкача айтканда бардыгы 7 болду да, кызык жери. 7 айым, 7 мырза баргандан кийин 7 расмий жолугушу, 7 бейрасмий жолугушу, бүт баягы ыйык сандар менен кетти. Барганда биз ушул китептин бетачар Азия менен орусча айтканда презентациясына катыштык. Баку шаарында жайгашкан Ататүрк деген маданият борбору. Ошол борбордун чоң жыйындар залында журналисттер, студенттер, поэзия көрөрмандары, адабиятчылар, акындар, жазуучулар катышкан чоң көптөгөн сандагы адамдардын катышуусундагы поэзия кечесине катышып, ошол жерде расмий сөздөр сүйлөнүп, ырлар окулуп, сыйлыктар, дипломдор тапшырылды. Андан сырткары ошол Жабаншир Фейзиев деген демөөрчү меценат инсан бизди Азербайжан Республикасынын парламентине, бизче айтканда жогорку кеңеш, аларда милли межилис деп коет, ошонун укмуш чоң залына депутаттар олтурган, депутаттар талкуу кылган залга алып кирип, ошол жакты көрсөтүп, өздөрүнүн атайын жыйындар залына алып барып, ошол жерде тегерек үстөл болуп, жакшы жүрөктөн чыккан сөздөрүн айтып,
мындан кийинки эки элдин ортосундагы кызматташтык, маданий алакалар, байланыштар жөнүндө сөз болуп, бири-бирибизге жылуу пикирлерди айтып, белектерди тапшырыштык. Андан сырткары Илимдер академиясынын вице-президенти, Низами атындагы Адабият институтунун мүдүрү, академик, учурдагы парламент депутаты Иса Хабебейли деген инсандын кабыл алуусунда болдук. Азербайжан Республикасынын маданият министри Эбулфес Караев деген инсандын кабылдамасында болдук. Андан сырткары Бакунун жанында жайгашкан Сумгайт деген шаар бар. Ошол жерде поэзия үйү деген бир жаркыраган, укмуш салынган үй бар, имарат бар. Ошол жерде жетекчиси Ибрагим Ильяслы деген мырзанын кабыл алуусунда болдук. Андан сырткары Карабах маселелерин көтөрүп чыккан Азербайжан элинин эң мекенчил патриот депутаты Канира Пашаева деген инсанын да кабыл алуусунда болуп, ал жерде бейрасмий жолугушуу болуп, шаардын четиндеги үйдө ырларыбызды окуп, белек бечкектерди тапшырып, бири-бирибиз менен алышып беришип дегендей, кыскасы эсте кала турган расмий жана бейрасмий жолугушууларды өткөрүп келдик. Бир дагы бош убактыбыз болгон жок. Барган күндөн баштап кайтканга чейин 5 күн бою жалаң жолугушуу жыйындарда жүрдүк. Жаңылбасан Бекмот мырза, сиз буга чейин дагы бир жолу бир ирет ошол иш чарага окшош бир өңүттөгү атайын жолугушууларга барып Бакуда болуп келгенсиз. Азербайжан эли деги эле кыргыз адабиятын канчалык деңгээлде таанышат, өзгөчө кимди таанышат, ошол жактарын айта кетсеңиз. СССР жоюлгандан кийин адабиятта негизи эле эки өлкөнүн байланышы бир аз алыстай түшкөндөй байкалды мен үчүн жеке. Анан адабиятта дагы анчалык жакын алака мурункудай сакталып калбаптыр. Буюрса бул китептин ачылышы ошол алаканын кайра жакындашына себеп болот деп ишенем. Анан Азербайжанда биздин баягы эле улуу жазуучуларыбыз, акындарыбызды бирден экиден эле тааныган менен кыргыз адабиятын тереңинен билген кишилерди деле көп жолуктуруш кыйын экен. Болсо да азыраак болушу мүмкүн. Ошол Чыңгыз Айтматов, Алыкул Осмонов, Токтогул белгилүү инсандарды, Манас дастанын, Манас эпосу сыяктуу эпосторубузду билишет экен негизинен үстүртөн. Эми буюрса бул китеп башталышы болуп берет деп ойлойм. Мындан ары дагы алакалар жакындаша берет деген ишенчтемин. Алтынбек мырза айтып кеткен бейрасмийби, расмийби жолугушуулардын ичинен өзгөчө, Чолпон, сизге кайсы жолугушуу чоң таасир калтырды? Жети жолугушуу болду деп атпайбы? Бизде аларча көрүстөнү сыяктуу алардын атактуу адамдары коюлган жерге бардык. Анан мен байкаганым, алардын ар биринин жүрөгүндө бир мекендеп ушундай уялаган сезим, улуу сезимдер бар экен. Алар өзлөрүнүн улуу атактуу адамдарын кубаныч менен, сүйүнүч менен, анан сыйынуктануу менен айтып беришет экен. Эки жак сыртка чыкканда дайыма мен салыштыруу менен жүрөм да, бизде кандай, булар да кандай, эмнени алыш керек деген сыяктуу. Анан акын жазуучуларынын ар бири бири биринин сөзүн улап атактуу адамдар жөнүндө айтып берип атышты. Ошол мага көп таасир этти. Анан 90-жылкы көтөрүлүштөгү курман болгондорго барып гүл койдук, кемеге түштүк. Кыскасы ар бир жер өзүнүн таасири менен эсте калып атты. Кечиресиздер, мен кошумчалай кетейин, жана расмий жолугушуулардан эң алгач биз Азербайжан Республикасынын басма күнүнө арналган майрамына туш келип калгандыктан Каспий деген гезит бар, медиа портал бар, ошонун негиздөөчүсү Азербайжан Республикасынын президентинин кеңешчисинин жубайы Сона Валиева деген айым менен жолугушуп, анын дагы пикирлерин угуп, абдан сонун белектерин алдык. Андан сырткары өзгөчө баса белгилеп коюшубуз керек, Азербайжан Республикасынын Жазуучулар Союзунун төрагасы атактуу жазуучу Анар Рызаев менен, Анар Рызаевдин биринчи орун басары детектив жазуучусу Чыңгыз Абдуллаев деген мырза менен дагы жолугушуубуз абдан таасир кылды. Өзгөчө биздин Кыргыз Республикасынын улуттук жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калыбеков бир ок менен эки коян атып
бир эле вакытта, бир эле күндүн ичинде эки расмий келишимге, меморандумга кол коюуга жетишти. Таптап айтканда Азербайжан Республикасынын Жазуучулар Союзунун төрагасы Анар Рызаев менен, ошондой эле Түрк дүйнөсүнүн жаш жазуучулар союзунун төрагасы учурдагы Интикам Яшар менен эки тараптуу кызматташуу боюнча меморандумга келишимге кол коюп, мындан ары тыгыз байланышта бололу, бири бирибиздин чыгармаларыбызды которолу, бири бирибизди элге тааныталы деген максат менен кайтып келдик. Ал эми бейрасмий таасирлер жөнүндө айтсак, мен эми 10 жылдан бери Азербайжан жерине жыл сайын поэзия кечелерине, илимий конференция, симпозиумдарга, ошондой эле журналисттердин форумдарына катышып жүргөн инсан болгондуктан, мага караганда биринчи барган 14, менден башка 13 акын абдан катуу таасирленди болуш керек. Байкашымча өзгөчө Каспий деңизин көргөндө ушунчалык толкунданышып, ушунчалык эргишип, Каспийге барып колун салышып, жүзүн чайкашып, ошол жерге секирип түшүп кеткиси келип, араң эле турушту. Анан кемеге түшүп алып, деңиздин үстүндө сүзүп жүргөндө өзгөлөрдү билбейм, чолпон бөлөк дүйнөдө, бөлөк аалам денеси кемеде болгону менен аң сезими, ою бөлөк дүйнөдө, космосто учуп жүрдү байкап аттым көздөрүнөн. Андан сырткары Баку да 4 миллион калк жашайт, экиге бөлүнөт: жаңы заманбап шаар, анан эски байыркы шаарда. Эски шаарындагы базарлары, туристтик жайлары, тарыхый жайлары, мисалы үчүн таштар менен төшөлгөн жолдору, илгерки хандардан калган чептер, кыз калаасы деген бир биздин мунара жана Буранадагыдай бир мунарасы бар ошол жер. Андан сырткары асман тиреген көп кабаттуу айнектен салынган өзгөчө бир формадагы архитектуралары, нымдуу абасы, тынымсыз согуп турган шамалы, жел аргысы. Андан сырткары жана сөз башында айтылгандай арчалар менен чынар теректер менен жашыл шивер, орусча газондор менен шөкөттөлгөн өзгөчө бир формада жасалган эстеликтери, көрүстөндөрү, анан элдердин, аткаминерлердин адабиятка жасаган мамилеси, акындарга болгон сый урматы, ошондой эле баягы Жазуучулар союзунун заңгыраган көз жоосун алган кооз имараты, бир 7-8 кабаттан турган сырты сары таштан салынган маданият министрлигинин имараты, көчөдөгү жайылып жүргөн көгүчкөндөр, алардын баарын карап отуруп эргийсиң, жүрөгүң толпойт. 10 жыл катар барсаңыз дагы сиз ушунча эргип аткан соң алгачкы ирет баргандар таптакыр эле бир өзгөчө сезимдерге кабылдуу болуш керек деген ойдобуз. Тил маселеси кандай болду? Мисалы Азербайжан тили кайсы тилге көбүрөөк жакыныраак? Кыйналган жоксуздарбы? Котормочу керек болуп аттыбы? Же мындай эле түшүнүшүп кеттиңиздерби? Орусча сүйлөшүп аттыңыздарбы? Ошол жөнүндө айта кетсеңиздер. Негизи Азербайжан тили түрк тилине аябай жакын болот экен, кыргыз казак сыяктуу. Анан биздин агаларыбыз, инилерибиздин көпчүлүгү тил билген үчүн бизге көп деле ыңгайсыздык жаралган жок. Өзүңүздү бир чет өлкөлүк чоочун сыяктуу сездиңизби бир жолу, бир эки жерде? Же өзү Кыргызстандын бир аймагына же жакынкы Орто Азияга эле баргандай сезим болду? Жок, эки жыл мурун биз барганда башка өлкөлөрдүн жаш акын жазуучулары келген да. Анда өзүмдү жаңы барган үчүн аябай коомайланып, тил билбеген үчүн кыйналгам. Мында болсо шатырашат маган, биздин топ аябай шаңдуу топ болгон үчүн мага өзүм жеримде жүргөндөй да биресе сезилип кетип атты. Анан Алтынбек байке, Жылдызбек агай, сиз Бекболот жана башкалар, Нурзеже түрк тилин билген үчүн көп ыңгайсыздык жаралган жок. Кыздарда бир сөз бар го, адам өтө кааласа өзүнүн каалоосун ишке ашырат дейт. Түрктөрдө макал бар: чобан истерсе текеден сүт чыгарыр деген. Кыргызча батыра турган болсок, чабан чындап кааласа текеден дагы сүт чыгарат деген. Ансыңарында эки жыл мурда мен чолпонду биринчи жолу чет өлкөгө Истанбулдагы жаш жазуучулардын форумуна жыйналышына алып барганда ушунчалык таасирленген экен. Мен сөзсүз кыска аралыкта түрк тилин үйрөнбөсөм болбойт деп Истанбулдан кайтып келгенден кийин кыштын кычыраган күнү өзүнүн чөнтөгүнөн акча төлөп Анталияга барып бир ай жашап, ошол жерден түрк тилин бир айдын ичинде кадимкидей эркин сүйлөп алыптыр да. Мен ошого аябай ыраазы болдум. Себеби Бакуга барганда
жакшы эркин кыйналбай кысталбай котормочусуз, бирөөлөр менен пикир алышып сүйлөшүп, атүгүл биз маршруткадан түшүп базарга жеткиче 5 мүнөттүн ичинде паркты аралап баратып, Азербайжан жигиттери менен таанышып, алар менен мамиле куруп алганын аябай таң калдым. Жакшы, баракелде. Эми мындан ар жагын айтпай эле коелу, башка чогуу кетпесин. Мындан ар жагы айтылып кетсе дагы кызыктуу окуялар чыгып кетпесин. Достук маселеси кандай болду, Бекболот мырза? Экинчи ирет барып атырсыз Бакуга. Деги эле баягы ушундай бир кечелер, жолугушуулар, эки өлкө ортосундагы, эки өлкөнүн жарандарынын ортосундагы достукту бекемдейт эмеспи? Дост таптыңызбы? Мындан бир жарым жыл мурда, 2017 жылдын аягында алгачкы жолу Бакуга барып келдим эле. Ал кезде казак поэзиясынын антологиясы чыгып, ошол мени Кыргызстандан өкүл катары чакырышкан. Ошол учурда дагы Азербайжан жаштары менен достошуп, таанышып, мамиледе болчук. Буга чейин деле интернеттен, социалдык тармактардан сүйлөшүп, ал акыбал сурашып турчу элек. Бул барганда аябай эми өзгөчө сезим болот экен. Башка жактан алыс жакта жүрүп сенин тааныштарың, досторуң кезиктирип атканын, бул барганда да ошол таанышкан мурунку достор менен жолуктук, сүйлөштүк, пикир алыштык. Андан сырткары бул жактан да азербайжандыктар келип турушчу эле, бул жактан да таанышып болуп жүрчү элек, ал жактан жолуктурдум. Андан сырткары бул түркиялык бир досубуз бар эле, Манаста окуп кеткен, чогуу окудук эле. Жаңырык адабий клубун түзүп, бул жакта, ошол жакта чогуу иримдерге катышып жүрчү элек, анан күтүүсүздөн жолугуп калдык ал жактан. Бул да мындай өзгөчө болду, күтүүсүздүк болуп, анан таң калып эле сен кайдан болуп сүйлөшүп калдык. Мына ошондой бир башка жактан дост күткөн негизи аябай эле жакшы нерсе экен деп ойлойм. Аягы бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы, булкунган тулпар мингенге жакшы дегенде бир аз тамашалуу ирмемдерди айта кетейин. Сөз башында токтолбодум, китепти жыйнаш, ырларды чогултуш мен үчүн азап болду десем, ушул жолку 13 кишини жетектеп барып келиш дагы бир топ кыйынчылыктарды жаратты. Өзгөчө чолпонго окшогон башы бош, Бекболотко окшогон байдак жигиттерди табыш кыйын экен. Досум бар эле, курбум бар эле, жок кыдырып кетиптир. Эмне эле кыдырып кетет, таба албай калат. Кимдерге барып жолугуп келип атты билбейм. Достук мамилеге келет болсок, албетте Азербайжан биз үчүн бөлөк бөтөн чоочун калк эмес. Тили, дили, базары, мазары, руху, тарыхы, салт санасы көп жагынан окшош калкпыз. Болгону географиялык жайгашуусун, аймагыбыз, чөлкөмүбүз, регионубуз эле алысыраак эки башка болгону менен ой жүгүртүүбүз, көз карашыбыз, адамдарга жасаган мамилебиз, адабиятка жасаган мамилебиз көп жагынан окшош. Ошондуктан биз бири бирибиз менен чоочун эмеспиз, жакынбыз. Айрым гана айырмачылыктар болбосо, негизинен баягы биз Европага же Америкага же Японияга барганда эмес, өзүбүздүн да бир коңшу элдерге, Казакстанга, Өзбекстанга же Түркияга баргандай эле сезимдерде жүрүп аттык. Сизчи Чолпон, кыз кишилер негизи досту мындай чанда табышат да? Мырзаларга биз кол алышып дос болдук, болду кучакташып кете беребиз. Негизи мен кесибим мугалим болгон үчүнбү көп адамдар менен бат эле тил табышып кетем. Анан Азербайжандын акын кыздары менен дос болбогонго мүмкүн эмес экен. Алар ушунчалык кичипейил, жөнөкөй болушат экен. Түрк тилинде Алтынбек агай айткандай бир аз сүйлөшмөн бар эле, сүйлөшүп кеттик. Анан көп нерсени ушундай жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет деп анча мынчаны түшүнбөсөк деле жылмайып күлүп жакшы сөз экенин туюп билип аттык. Келгенден кийин бизге жазышты, жакшы жетип алдыңарбы, чарчаган жоксуңарбы, жакшы таасир менен кеттиңерби деп. Ошол сөз дагы кайра адамды жакындатат экен да. Баракелде. Сөзүңүздүн арасында айта кеттиңиз, баягы чоң инсандардын же болбосо кызматтагы инсандардын адабиятка кылган мамилеси дегендей бирге айта кеттиңиз. Мен ошону сурагым келип атат, чындыгында ал жакта адабиятка кандай көңүл бөлүшөт экен, кимдер колдошот экен? Жазуучулар союзу, Азербайжан жазуучулар союзунун бир аз тарыхчасы, аяктагы акындар, жазуучулар канча мүчө дегендей нерселерди иликтедиңиздер болуш керек эмеби? Ооба, мен 10 жылдан бери барып жүргөн үчүн алардын ашканасын, берки 13 акынга караганда бир аз жакшыраак билем.
тақтап айтқанда Азербайджанда жазушыларға, ақындарға, қалемгерлерге дегеле искусство адамдарын ошончалық башкача жылуу мамиле жасашат. Мәселен, Азербайджан елінің жалпы халқының саны 10 миллион. Жазушылар союзының 1500 мүшесі бар. Жазушылар союзының имараты 4 қабаттан тұрып, өзінчіле бір хан сарай. Ошол 4 қабат имараттың бардығын жазушылар союзына берген мамлекет. Бүт заманбап техника менен жабдылған. Төрағаның кабинетіне, бөлмесіне кірсеңіз, министрдің кабинетіне кіргенде сүреттер, емеректер дегі қойшы. Бізде жоқ андай анча-мынча министрдің кабинетінде. Анан алардың алған майанасы, айлықтары да өте жоғарғы деңгейде. Алар қош айлық алышады. Мәселен, жазушылар союзында эмгектенген жетекчилерге, орынбасарларга, катчыларына жана башка кызматкерлерине Азербайджан Республикасынын маданият министрлиги өзүнчө айлык төлөсө, президент өзүнүн фондунан өзүнчө айлык төлөйт. Андан сырткары 70 кишиге персоналдык пенсия деп коет бизде, же болбосо өзгөчө стипендия 50 Улуу муундун өкүлүнө 20 жаш калемгерге ай сайын өтө чоң суммада президент стипендия персоналдык маяна төлөп турат экен. Китептерин чыгарып берет, сыйлык наамдар тапшырат. Башкача айтканда баягы СССР учурундагы салтты сактап калышкан. Бизде деген ыдырап кеткенден кийин жазуучулар каралбай, азыр бир кичинекей эки бөлмөлүү батирге эле отургузуп коюуда. Өзгөчө Нурлан Калыбеков биздин жазуучулар союзунун төрагасы ошолордун баарын угуп, ошолордун баарын көрүп, жазуучулар союзунун төрагасынын кабинетине киргенде чын айтайын шок болду. Бир чети арданды, намыстанды. Тамашалап айтып атпайбы, булардын го кабинеттери менен кирип көрүп атам. Кийин Азербайжан акындары, коноктору Кыргызстанга келип калса, мен кантип өзүмдүн кабинетимди эшитип барып көрсөтөм деп бир чети уялды. Маданият министрлигинин имаратына киргенде баарыбыз шок болдук. Демеле жаркырайт. Кабинеттери, кызматкерлери, ушунчалык элпектиги, жөнөкөйлүгү, кичипейлиги, чындап эле маданияттуу адамдар иштейт экен да ал жерде, билимдүү. Алардын бизге жасаган мамилеси, чыгарган китептери, жасап жаткан иштерин уксаң эми таң каласың. Демек, мамлекет акындарын, жазуучуларын, искусство адамдарын бизге окшоп жолго таштап койбостон, кадимкидей колдоо көрсөтүп, адабиятын, тарыхын, маданиятын өнүктүрүп, бүт дүйнөгө рекламалап, чагылдырып жаткандыгы биресе кубандырса, биресе аябай кейитти бизди, аябай ардандык, уялдык. Биз качан ушул деңгээлге жетебиз? Биз качан ушундай деңгээлде адабиятка мамиле жасайбыз? Экинчиден, көпчүлүк эле өлкөлөрдүн элчилери бар да. Ушундай иш-чаралар өтөрдө, бир ай мурда, 15 күн мурда кабардар болот. Ошол уюштуруучулар тарап менен мамиле түзөт, кызматташат, маалымат берет. Ошондой иш-чараларга катышат. Анан мен барганда улам сурап аттым, Кыргыз Республикасынын Азербайжанда элчилиги барбы, жокпу десем, көбү билбейт экен. Айрымдар айтты, бар дешти. А мен ойлодум, жок окшойт. Эгер болсо, алар угат эле. Себеби бир ай бою бизди келет деп Азербайжандын медиасы, мымыкалары күндө чагылдырып атышты. Теледен, радиодон, гезит журналдардан, интернет сайттардан 14 киши келе атат, баланча түкүнчөлөр келе атат, китептин бет ачары болот деп, кантип ошону биздин элчилик укпай койсун деген таң калуу сезим пайда болду. Биринчи күнкү иш чарабызга эч кандай элчиликтен киши келген жок. Экинчи күнү биз парламентке барып, ошол жыйындар залында отурганда кудай жалгап, биздин элчибиз бар экен, фамилиясын унутуп калдым. Ошол жерден тааныштык, жаңылбасам аты Бакыт болуш керек. Ошол өзү орус мектепте окуса керек, кыргызча бир аз кыйналып сүйлөгөн орус тилдүү инсан экен. Ошол келип катышып, мен укпаптырмын, азыр угуп атам деп, анан биздин арабызга келип караан болуп олтуруп кетти. Бирок ушунчалык элпек, жөнөкөй карапайым инсан экен, ошонусу мага жакты, баарыбызга жакты. Бир өкүнүчтүүсү, эми чет өлкөгө чыкканда өзүңдүн өлкөң менен башка мамлекетти салыштырат экенсиң. Бөлөк өлкөнүн элчилерин карасаң, кымбат баалуу машинелерде жан сакчылары менен бир нече коштоочу майы кызматкерлердин унаалары менен хандардай, королдордой болуп көчөлөрдө жүрөт. Расмий жыйындарга барып, ленталарды кесип, расмий сөздөрдү сүйлөп, анан сыйлыктарын тапшырып, дипломдорун ыйгарып кетет. А биздин элчи ушунчалык карапайым. Анан мен сурадым,
Кыргызстандын элчилиги кайда жайгашкан? Дарыңыздарды айтыңыздар. Биз баралы, көрөлү, таанышалы десем уялып айтып атпайбы? Менин 3-4 жылдан бери ушул жерде иштеп атам. Азырынча отурумдук убактылуу кызматтамын. Орусча ИИО деп коёт. Кабинет берелек деди эмнегиче. Кызматтык унаам жок деди. Жардамчым жок деди. Катчым жок деди. Тек гана бир жашаганга батир берген. Квартира. Ошол жер менин офисим дагы, үйүм дагы. Ошол жерде олтуруп иштейм. 18 беттен турган отчет жазып министрлікке жіберіп тұрам деген сөздерін ұғып, ұшыншалық ұялдым, ұшыншалық ардандым, ұшыншалық намыстандым. Емне үшін қырғыз мамлекеті біздің елшілікке ұшындай шарт түзіп өрбейді, ұна өрбейді, жардам жөрбейді, қат жөрбейді, жоқ дегенде екі бөлмеден тұрған офис беріп қойбайды деп, айбай Нұрлан Қалыбеков баш болып, қалғандарыңыз төш болып, намыстандықты бұны емі. Азыр биз эфирден айтып атабыз, биздин чоңдор тышкы иштер министрлиги, балким президенттер уккан, көргөн болсо чара колдонот деп ойлойм. Баракелде. Эми баягы акындар барды, акындардын ырлары которулду деген сөз болуп атат баятан бери. Биз ошол Азербайжан тилине кыргыз жаш акындарынын антологиясы ырлары которулганда жөнүндө эфир жүргүзүп жатабыз. Акын котормочу Алтынбек Исмаилов жана мына ошол китепке кирген жаш акындар Бекболот Сарбаев менен Чолпон Оразалиева бизде конокто. Агайыңыздарды кыйнабай ушул жаштар эле дароо ийле кетип шапашып буйрук баштайт го деген ойдомун. Баягы акын келген соң алардын дагы бир ооз сырын укпасак анда туура эмес болуп калса керек. Кимден баштайбыз? Алтынбек агай кичине көйгөйлөрдү айтып чындыкты айтып койду, анан биз эми кичине ыр окуп абалды өзгөртүп кетели. Деңиз жөнүндө окуп берейин. Кел акын кыз, деңизди көр, каалашыңча тиктеп ал. Балким кийин көз карашың өзгөрөт. Мында жүргөн акын эжең сыяктуу сүйүүгө да сенип калган кез келет. Деңизди ук, тунарганча тиктеп ал. Мезгил өтсө мындай толуп ташпассың. Акыл тунук суктандырган жайдары азыр кандай сулуусуң да жапжашсың. Караандатпай кетет анан убакыт, кайра келсең бул издерди таппассың. Баракелде, бул Истанбулга барганда деңизди көрүп жазылган ырбы же Каспийден жазылган? Истанбулдан жазылган ыр. Эми дагы бир ыр окуп. Жакшы көйнөк кийген күнү сен эстейм. Көрсөң болмок жарашыктуу сымбатым, жаштык мени кантип сулуу кылбасын. Чебелектеп издесем да чарпылып, менде жоксуң кең ааламда бар туруп. Жакшы карап жасанганда сен эстейм, толкуп турган кезде жогуң билинет, таза дүйнөм караан күтүп бүлүнөт. Ушундайда ойлору оолак көчүшпөй, турат мээрим, сүйүү, кучак жетишпей. Жакшы кино койгон күнү сен эстейм. Жагымдуу түш көргөн күнү сен эстейм. Бар жакшыга татыктуусуң, андыктан мындай күнү сен эстешим керек дейм. Баракелде. Өзгөчө акындар назик жанды болот эмеспи? Кичинекей нерсени көрсө эле жүрөгү дүрт деп алоолон дийбенен илхам келип, эргүү даарып анан ыр жаза баштайт. Өзгөлөрдү билбейм. Бекболот сыртынан аябай салмактуу, оор басырыктуу көрүнгөнү менен сезимдери ушунчалык ийкемдүү экен. Жада калса самолетте баратып бир стюардесса кызды көрсө деле ушуга ашык болуп дароо ыр чыгарып жиберет экен да. Балким азыр ошол ырын окуп бериши мүмкүн. Кең санда Бекболот, кезекти сизге берели. Рахмат. Алтынбек агай айтып калды, ошол ырды окуп берейин. Анда бул да учакта жүргөндө жазылган ыр эле. Стюардесса деген ырды окуп берейин. Жүргүнчү аз да учак бош, жөнөдүм мекен кучак дос. Боштукту мында толтурган борттогу сулуу унак дос. Жайгарып баарын орунга, жаркылдап турсаң сонунда, түшкөндөрдүн учакка түйшүгү сенин колуңда. Азбы же көппү билбедим, ар кайсы кептен сүйлөдүм. Акынмын десем бир кезде арначы мага ыр дедиң. Жашарта турчу кылымды, жароокер дегиң билинди. Кечиресиздер. Стюардесса кызды элестетип эстеп кеттиңер. Аткарып айткан сөзүмдү арнайын сага булурду.
Асманды күндө беттейсиң, акынды балким эстейсиң, ажарың айдай абирок, мен сүйгөн кызга жетпейсиң. Байли. Аякча башкача экен, мен сүйгөн кызга жетпейсиң. Жүп болсун, дагы бирөр кошумчалай кетиңиз, андан кийин кайрадан маек өтөлү. Жакшы болот. Эне тил жөнүндө окуп берейин эми, уруксат этсеңиздер. Эне тилдин ар бир сөзү сүйлөмү, эч табылгыс бакталайдын ирмеми, эне тилде эркелетип апакем, эне тилде таанып билгем дүйнөнү, эне тилсиз, эне тилим дастанымдай бүтпөгөн, эне тилди уксам толкуйум күчтөнөм, удургуган сезимдерди жамынып, уктасам да эне тилде түш көрөм, энчи болуп бизге калган эскиден, эне тилим байлык кенчим деп билем, өмүр бүтүп көргө кирген кезде да, өз тилимде сурак берсем деп жүрөм. Асамат. Чолпондун дагы бир өзгөчөлүгү жакты, ошол жерде жоопкерчиликтүүлүгү, башкача айтканда, түрк тилин жаң үйрөнгөндүгүнө карабастан, китепке кирген баягы түркчө, азербайжанча ырларын дароо жаттап, ошол жерде кагаз карабай жатко окуп атты. Азыр мүмкүнчүлүк болуп турат, эми биздин аудитория кыргыз тилдүүлөр болгондуктан, балким бир куплет, төрт сап түркчө ырыңызды окуп койсоңуз болот. Ошол Бакуда жүргөндө окуп аткан ырыңыздан, эгер эсиңизде болсо. Азыр маекти улантыр элек, мен бир сыйра эстеп алайын. Башка тил болгон үчүн аябай кыйынчылык жараткан негизи. Албетте, ал жерге Бакуга барганда кыргыз окурмандары өтө сейрек, негизинен азербайжандар болгондуктан кыргызча ыр окуганда анын көптөгөн сөздөрүн түшүнбөй калышы мүмкүн. Орток, окшош сөздөрдү гана ийлип калбасаң, негизинен кыргызча ырлар окулуп атты. Мен баягы өзүм түз түркчө жазгандыктан которбой. Түркчө Кеңиртоо деген ырымды ошол жерде жолугушууларда окуп аттым. Ыңгайы келтирет, төрт эле сабак кетейин ушул жерде. Келиңиз. Кеңиртоо деген ыр. Таңыры дагы күнешин доодуу жерди, таңыры дагы рүзгарын дондуу жерди, таңыры дагы булутун кондуу жерди, таңыры дагы кыргызларын болдуу жерди деп бул үч куплеттен турган ырды ошол жерде эми түркчө билгендиктен окуп аттым. Жалаң эле кыргызча окуй берсек элдер түшүнбөй калбасын деген максатта. Баракелде, эфирибизди улантабыз. Эфирибиздин соңку мүнөттөрүнө кадам таштаган кезде баягы наам сыйлыктар жөнүндө сүйлөшөлү деп турам. Баягы барган соң кур кол келбесеңиздер керек, бир белек бечкектерге, сыйлыктарга ээ болуп кайтсаңыздар керек, ошол жөнүндө айта кетсеңиздер. Кыргызда жакшы сөз бар, коңшуңдун тоогун жесең канжыгасына казбайла деген. Анын сыңарындан биз баратканда Азербайжандын инсандары, ошол Жаваншир Фейзиев, Акбар Кошалы, Интикам Яшар өңдүү китептин чыгышына өтө чоң бараандуу салым кошкон котормочуларга, эмгеги сиңген инсандарга кур кол барбайлы деп Кыргыз улуттук жазуучулар союзу төрагасы Нурлан Калыбеков өзүнүн алтын калем деген сыйлыгын, андан сырткары адабиятка, маданиятка кошкон салымы деген, андан сырткары Ардак Грамата деген үч бөлүктөн турган жалпы 25 кишиге төш белги, медал, Ардак Грамата, алтын калем сыйлыктарын алып барып, ушул биздин кыргыздын акындарынын ырларын акысыз бир тыйын албай которуп, бекер китеп кылып чыгарып, ошол жерде бет ачар аземин өткөрүп, 14 акынды 5 күн багып, кыскасы эки өлкөнүн ортосундагы маданий адабий алакаларга кошкон салымыңыздар деп ошол сыйлыктарды Нурлан Калыбеков өзү башында туруп тапшырды. Андан сырткары алар дагы ар бир акынга 14 кишиге парламент депутаты Жаваншир Фейзиев парламенттин ичине барганда ыраазычылык дипломун тапшырды ар бирибизге. 200 евродон турган кымбат баалуу атайын тапшырык заказ менен жасалган галстуктарын беришти, калемдерин беришти. Андан сырткары Ганира Пашаева деген өтө белгилүү депутаттын үйүнө, курбусунун үйүнө барып конок болгон, ал жерде бейрасмий болуп көпкө чейин олтуруп сыйын көрүп ырларыбызды окугандан кийин ошол 14 өкүлдүн ичинен мага
эл аралык Түрксой уюмунун бир төш белгисин ыйгарышты. Кыскасы абдан жемиштүү жана жеңиштүү кайтып келдик. Баракелде, бул жеңиштердин жана сыйлыктардын учугур болбосун улана берсин дейли. Могу 14 котормочу жөнүндө айта кеттиңиздер, ошол китептин 18 китептин акыркы бөлүгүндө жайгашкан деп дагы беле баса беле кетсеңиз, алар кандайча тандалып турбек болотмуз, ошого бир көңүл бөлүп көрдүңүзбү мисалы? Жана котормочулар менен түз бир тааныш алдыңызбы? Аларды которгон азербайжандык котормочу акындар менен. Жакшы суроо бердиңиз. Бул котормочулардын көпчүлүгү эле биздей улуураак муундагы адамдар экен. Мурундагы Экбер Кошал агай менен сүйлөшүп калганда ал айткан, булар аябай тажрыйбалуу котормочулар, өздөрү дагы чыгармачыл инсандар, акындар, жазуучулар деп ошондой чыгармачылыкты ичинен, сыртынан, баарынан жакшы билген адамдар, тажрыйбалуу адамдар которуптур. Анын баары эле келди, биз барганда баары менен эле жолугуп, таанышып, сүйлөшүшкөнгө мүмкүнчүлүк болду. Андан сырткары ар бир автор мисалы менин ырымды которгон киши менен тааныштык, сүйлөштүк. Чакан, Белек, Бечкектерди алардык эле анан маектешип пикирлешкенге жакшы эле мүмкүнчүлүктөр болду. Мен Экбер мырзадан сурадым, бул 18 котормочуну кандай чен өлчөм, кандай критерий менен тандап алдыңыз десем, биздин ырлар алардын куржунуна түшкөндөн кийин түрк дүйнөсүнүн жаш жазуучулар союзунун мүчөлөрүн, котормочуларды баардыгын, акын жазуучуларды топтоп, бизге ушунча 35 акындын 140 ыры келип түштү. Кимиңердин колуңар бош, кимиңер ушуну которгонго кол кагыш кыласыңар, жардам бересиңер деген сунушту айтканда, ошол бир нече мүчөнүн ичинен кыргыз адабиятын, кыргыз поэзиясын, кыргыз элин сыйлаган мүмкүнчүлүгү бар, ошол учурда кимдин колу бош болсо, өз ыктыяры менен бир тыйын калемакы албастан мен котором, мен котором деп 18 киши суурулуп чыкты дейт. Демек алар жөнөкөй эле котормочулар эмес, алардын арасында акындары бар, жазуучулары бар, дасыккан котормочулары бар, илимдин кандидаттары бар, докторлору бар, доценттери бар ошол 18 кишинин ичинен. Анан ошол 18 кишиге мен 35 акындын ырларын 2-ден, 3-тен, 4-тен, 5-тен бөлүп бердим, анан өздөрү өз ыктыяры менен которушту деп айтты. Жакшы экен, баракелде, бул да болсо мен ойлойм адабиятка алардын кылган өзгөчө кылдат мамилеси. Эми азбы көппү ошол китептин ичине кирген 35 акындын ырларын окуп билип жүрөсүз чолпон? Балким өздөрү окуп бергенинен да кулак төшөп калган учурларыңыз болсо керек. Китепти бир ирет алып түркчө билген акын катары, азербайжанча менен түркчө окшош экен деп атасыз, барактап көрүп мындай окуп көргөн учурларыңыз болдубу? Маанилерин жоготпоптурбу котормодо? Негизи котормо бул жакшы нерсе, баягы бир ырдын башка бир бейнеси, жүзү башка элде ачылып атса деп айтса, айрымдары которулганда мааниси жоголуп кетет деген сыяктуу дагы баягы пикирлерге такалып калган учурлар бар. Сиз бирин экин окуп көрүп кандай баа бердиңиз? Чындыгында кандай которулуптур? Жактыбы? Деги эле өзүңүздүн ырыңыздан барсайлычы, кандай которулуптур? Менин ырымды Тиране Туран Рехимли деген илимдин доктору которуптур, доцент. Аны менен жакындан тааныштык. Негизи котормодо кыйналдыңызбы деп суроо бергенде ал айтты, мен аябай аракет кылдым, кыргызчасын дагы алдым дейт, кыргызчасын дагы окудум, түркчөсүн дагы окуп, анан сенин ырыңды башка тилге өзүндөй кылып бергенге аракет кылдым деди. Мен Көйнөк деген ырдан аз үзүндү окуп берем, ошол ыр аябай жакты. Анан кээ бир жерлерде бизде ыргак менен кетет ар бир сап. Буларда бир аз ыргактар бузулуп калган, эркин котормо болгон үчүн ыргактар бузулуп калган учур кездешти. Бирок жакшы экен, мага жакты өзүмдүн ырларым. Анан 4 сап окуп кетсеңиз жакшы болот. Биринчи кыргызчасын, анан азербайжанча котормосун салыштырып иретинде. Көйнөк деген ырды окуп берейин. Тилекке каршы кыргызчасын унутуп калыптырмын. Кыргызстан ушундай эптүү калк болот экенбиз, бир нерсеге батып алып кеткен. Азербайжанчасын окуй берейин. Бакты чатты көришмее кедежек, хефиф елда елденерек а көйнек, гүлүм сәдин келдиими көрүнже, бахын меним гүлүм келди дээрек.
кыргызчасын унутуп калыптырмын, кечирип коюңуз. Эстегенди окуп бересиң. Мен кошумчалай кетейинчи, баягы темирди кызуусунда сок дейт. Чындыгында кыргыз поэзиясы менен Азербайжан поэзиясынын ортосунда айырмачылык бар, окшош жактары да бар. Айырмачылык мында, мисалы үчүн, кыргыз жаштар поэзиясынын антологиясына кирген 35 акындын ырларын карап көрсөңүздөр, бирөө дагы эркин агыр жазган эмес. Бардыгы салттуу, традициялуу муун өлчөмдөрү, уйкачтыктары бар ырлар кирген. Азербайжандын жаш акындарынын китептерин барактап, ырларын окуп көрсөңүздөр, көбүнчө эле агыр, эркин, бейуйкаш ырларга күбө болосуз. Ошол жагынан айырмачылык бар. Алар айтып атат, силер байыркы калк болгондуктан, өзүңөрдүн дүйнөдө биринчи орунда турган Манас дастанын жараткан эл болгондуктан, салтыңарды бекем сактап, традициялуу салттуу поэзиянын ырларды дагы деле улантып келатыптырсыңар. Бейуйкаш эркин ырларды жазгандар жок экенсиңер. Бизде бар. Бирок ошого карабастан силердин ырларыңарды окуп жатканда биз кадимкидей силердин жан дүйнөңөрдү, көз карашыңарды, дүйнө таанымыңарды, жаратылышыңарды, табиятыңарды, философияңарды, тарыхыңарды, сүйүүңөрдү, турмушуңарды алаканга салгандай көрдүк. Теңир тоонун чокусуна чыгып алып, булуттарды кармагандай болдук. Ысык көлдүн жээгине барып алып, жылаңайлак кумду баскандай, ак чардактардын дабышын уккандай болдук. Кадимкидей биз бөлөк чет өлкөлүк акындын ырын эмес, өзүбүздүн эле Азербайжан акындарынын ырларын окугандай сезимдерге кабылдык да баягы Илимдер Академиясына барганда биздин поэзиябыз, биздин адабиятыбыз, биздин чыгармаларыбыз боюнча илимий баяндама жасаган докторлор, кандидаттар, доценттер, академиктер баш болуп ушул нерсени баса белгиледи. Ошондон улам менде ой пайда болду. Демек биздин ырларыбыз котормо болсо дагы азыр көптүр ошол илимпоздордун, адабиятчылардын жүрөгүнөн түнөк таап аткандыктан карапайым адамдар төл чыгарма, өз чыгарма катары кабыл алды болуш керек деген ойдо калдым. Эки тилди билген инсан катары мен дагы баштан аяк карап чыктым. Негизинен дурус, мыкты котормочулардын колуна тийип калган экен. Муну уялбай, тартынбай эле, бүшүркөбөй эле бирөөлөргө түрк тилин билген, Азербайжан тилин жакшы өздөштүргөн инсандарга белеке окуганга берсек болот. Жүзүбүз жаркан, сапаты жөнүндө ойлонбой эле койсок болот. Баракелде. Соңку 5 минутага кирип атабыз. Бир суроом болсун, ушул суроого жооп бериңиздер дагы анан уктурун көшөгөсүн жабат көрүнөбүз. Досумдун айтат го, тоогун алсаң канды казына каз байла деп. Бул жагын кандай кылып атасыздар? Баягы достук, маданий, адабий алакалар дагы бекемдеш керек дейт. Биз барып келдик. Эми алардын бизге келүүсү күтүлөбү? Көбүнчө эле эки өлкөлөрдүн ортосунда расмий кагаздарга, меморандумдарга кол коюлат, мөөр басылат. Сөз жүзүндө, кагаз жүзүндө калып калат дагы, иш жүзүндө ара төрөлгөн баладай болуп орто жолдо калып калат. Бул жолу дагы ошол Нурлан Калыбеков, Анар деген жазуучулар баш болуп, төш болуп, меморандумдарга, кагаздарга кол коюлуп, мөөрлөр басылды. Кызматташалы, мамиле түзөлү, иштешели деген. Кудай буйурса, ал кагаз жүзүндө калбастан иш жүзүндө жүзөгө ашат деген ойдомун. Албетте бизге ушунчалык жардам берип, бизди таанытып, чыгармаларыбызды китепке, антологияга айлантып, өздөрүнүн элине тартылып аткан соң, биз дагы кол кушуруп, жөн карап олтуруп калбастан Азербайжан жаштарынын акындарынын ырларын топтоп, антологияга түзүп, кыргыз тилине которуп, Кыргызстанда кыргыз тилинде чыгарышыбыз керек. Ушул нерсени кылабыз, аткарабыз деп биз аларга аябай убаданы катыра берип келдик. Кудай буйурса ошол 35 акын ушул ишти колго алып жүзөгө ишке ашырат деген ойдомун. Андан сырткары жана сөз башында мен токтолгон Ганира Пашаева деген белгилүү депутаттын, акындын Карабах маселесине арналган аңгемелери бар. Ошол Карабах аңгемелери деген бир китеп чыгарышкан 2016 жылы. Жалаң Карабахтагы трагедия, Азербайжан элинин оор маселесин чагылдырган ошол аңгеменин айрымдарын тандап туруп, кыргыз тилине которуп китеп кылып чыгарсак деген сунуш түштү. Мен ошол Ганира Пашаева менен түз келишим түзүп, кагаз эмес оозеки ошол чыгармаларыңызды жөнөтсөңүз, которуп даярдап китеп кылып чыгарайын деген убадамды берип келдим. Кудай буйурса сентябрь айында ушул
Кыргыз жаштар поэзиясын антологиясынын бет ачар аземин Бишкекте же Ош шаарында өткөргөнү турабыз, пландаштырып жатабыз. Азербайжандан бир нече өкүл келип катышып, бул жакта дагы эл аралык мамлекеттик деңгээлде жакшы иш чара болот деген ойдомун. Эркин микрофон, эмнелерди айта албай калдыңыз, эмне деген ойду айтайын дедиңиз эле? Мен китепти жаңы колума алганда эле нускасын карагам, анан 500 нуска экенин көрүп, 10 миллион калкы бар элге бизге азыраак эмеспи деген суроо туулган. Ал суроону мен тиешелүү кишилерге берип, бирок жакшы жооп алдым. Алар 500-дү чыгарып, буну бет ачар үчүн чыгарышыптыр, а негизинен көбүнчө электрондук PDF форматта өтүшүптүр. Анан көпчүлүгү ошол интернеттен окушат экен. Бул дагы биз үчүн жакшы жаңылык. Чыгармачылыгыбыздын таралышында жакшы жаңылык болду. Чындыгында бет ачарга биз өзүбүзчө даярданып атабыз, өзүбүздүн ичибизден кандай кылсак, эмнелерди сунуштасак деген. Буюрса биз дагы өзүбүздүн жакшы жактарыбызды мыкты деңгээлде көрсөтөбүз деп ойлойм. Баракелде Бекболот мырза. Бул жогоруда айтылып кеткен Чолпон эже аябай сонун сөз айтты. Бул 500 нуска болгону менен бул электрондук вариантта бардык аймактарга, бардык дүйнөнүн булуңбурчусуна чейин тараганга мүмкүнчүлүгү бар экен. Бул деген дагы бир жакшы нерсе деп айтып кетсек болот. Буюрса күзүндө, сентябрь айында агай бул китепке салым кошкон котормочулар, чыгышына салым кошкон инсандар негизи эле келип бул жактан бул китептин ачылышын Бишкекте дагы уюштурууну пландап жатабыз. Буюрса ага дагы колубуздан келишинче аракетибизди кылып, жакшы бир деңгээлде кыргыз элин, бир эле кыргыз адабиятынын акындарын эмес, кыргыздын элин, жерин дагы жакшы жагынан биздин азербайжандык досторубузга көрсөтөбүз деген үмүттөбүз. Жакшы, буга колдон келген аракет жасайбыз. СССР учурунда дагы, эгемендүүлүк доордо дагы кыргыз жаштар поэзиясынын антологиясы бир да жолу чыккан эмес. Тарыхта биринчи жолу бөлөк тилде, бөтөн элде кыргыз жаштар поэзиясынын антологиясынын чыгып жатышы бул өтө чоң окуя, тарыхый окуя деп эсептейм. Баракелде. Анда атайын убактыңыздарды бөлүп келип, мына ошол өзүңүздөрдүн көргөнүңүздөрдү өзүңүздөргө эле сактап койбой, жалпы коомчулук менен, интернет сүйүүчүлөр менен, радио угуучулар менен тең бөлүшүп, жакшы кылып жарнактап, кыргыз акындарынын Азербайжан тилинде сүйлөп жаткандыгын жарыялап, кызыктуу маек куруп, ырларды окуп, жана ошондой эле мына ошол Бакудагы поэтикалык сапарыңыздардагы алган таасирлер менен бөлүшүп кеткениңиздерге сиздерге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Буюрса калемиңиздердин сыясы кургабай, дагы койкоңдотуп көптөгөн ошо элге керектүү, элдин жүрөгүнөн түнөктөп турган ырларды жаза бериңиздер. Азербайжан Кыргызстан ортосундагы маданий болобу, адабий болобу, достук карым катыштар улана берсин. Биздин эшигибиз Манас радиосу катары ар дайым ачык. Буюрса мына ушул китептин бет ачарын Кыргызстанда кылып атканда дагы келиңиздер, биз эшигибизди ачып сиздерди, маалыматыңыздарды көпчүлүккө жеткиргенге өзүбүздүн колубузду сунууга биз даярбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жакшылыктарда эфирлерде көрүшөлү. Ал эми сиздер Жан Күн радио долбоорунун атайын чыгарылышын тыңдадыңыздар. Бүгүн бизде конокто акын котормочу Алтынбек Исмаилов жана ошондой эле жаш акындар Бекболот Сарбаев менен Чолпон Орозалиева болду. Аманчылыкта үн алышалы. Манас радиосу 102.9 Бишкек жана Чүй, 93.7 Нарын Чолпон ата, 88.1 жыштыгы Таластагы биздин иштыктарыбыз, 3W-Media Манас -KG веб баракчабыз. Ал жактан кирип бардык биздин ишмердүүлүгүбүздү көрсөңүздөр болот. Ютубта Медиа Манас деген канал менен катталуубуз. Кириңиздер, коңгуроону басыңыздар, катталыңыздар. Ушул уктурууну эгерде толук угууга сиздерде мүмкүнчүлүк болбой калган болсо, бир аздан соң кайрадан ютубтан кайталап көрүүгө, көчүрүп алууга дагы мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертебиз. Аты жөнүм Жылдызбек Турсунбаев, эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар. Манас радиосу. Бизди Instagram жана Facebook'та Медиа Манас аталышында табасыздар. Келгиле достошолу. Радио Манас.